Бул перинаталдык центр, бул эненин боюна болгондон 22 жумадан 36 жумага чейин болгон энелердин жана курсактагы баланын өмүрүнө түздөн түз кам көрө турган бул оорукана болуп эсептелет, төрөт үйү болуп эсептелет. Албетте, эненин жана баланын өлүмү өскөндүгүнө байланыштуу мунун курулушу абдан бизге зарыл болгон, абдан зарыл болгон. Бул 75 орунга түзүлүп, азыр курулуш иши жүрүп атат. Бул биринчи кабатта балдарды реанимациялык мероприятие көрсөтүү жайгашкан, эки операциялык блок, экинчи этаж бул эне менен бала бирге болуу бөлүмү, үчүнчү этажда реанимация менен калган ушу эне бала бирге боло турган палаталар жайгашкан. Андан сырткары медициналык жабдуулар бар. Мунун ичинде курулуп аткан сумманын ичинде, кудай буюрса, бүтүп калса, эне менен баланын өлүмүн кыскартканга чоңдон чоң өбөлгө түзүлүп, жакшы шарт түзүлөт деген жакшы ойдо турабыз.